Баарыңарга салам, силер менен Кежи Ринго. Бүгүн биз сиздер менен жаңы сайтты көрүп чыгабыз. Бул жерге номериңиздерди жазышыңыздар керек, бул жерге сыр сөз жазышыңыздар керек и «Сохранить и заполнить» кылып койсоңуздар деле болот. Бул жерди, акыркы жерди тийбейсиңер и анан «Катталуу» дегенди басып, аккаунтка кирип алабыз. Аккаунтка киргениңиздерден кийин сиздерге бул жерде эки эле бөлүм кызык болуш керек: АИ Сода деген и жана аккаунт деген. Бизде көргөн болсоңор, баланста азыр 792 сом акча бар. Киргенибизде эле сразу «Толуктоо» дегенди басып, депозит, капчык жана банк картасы деген бар. Биз Демир Банк дегенге которобуз и 800 сом, 800 сомду бул жака жазабыз и «Толуктоо» дегенди басабыз. «Толуктоо» дегенди басканыбыздан кийин бизге Демир Банкка 800 сом, Айдана Исабекова дегенге акча которобуз. Акча которгондон кийин «Квитанция жүктөө» деген жерге чекти коюп, «Мен котордум» дегенди басып, 3 мүнөт күтүп турсак, бизге акчабыз келип түшөт. Акча келип түшкөндөн кийин АИ Соода деген жерге өтөбүз и «Дароо инвестициялоо» дегенди басабыз. Бул жерде бизден 792 сомдон баштап 8700 сомго чейин акча койсок болот. Азыр сиздерге 800 сом эле болсо, 800 сомду басасыңар и сиздер күнүнө 23 сом киреше алып келип турат. Күнүнө 23 сом киреше алып келип турат. Или же кааласаңыздар, 1000 сом кылсаңыздар деле болот. Бул жерде, например, 1000 сом, күнүнө 30 сом прибыль алып келип турат, достор. Андан кийин «Сатып алуу» дегенди басасыңар. Азыр менин балансымда акча жетишсиз. «Сатып алуу» дегенди басканыңыздардан кийин сиздер могул жерде саат стрелкасына окшоп турат, ошол жерди басабыз. Бул жерде сиздерге соодадагы азыркы иштеп жаткан, азыркы учурдагы и жана аякталгандыгы боюнча сооданы состояниясын көрсөтүп турат. «Аккаунт» деген бөлүмгө өтүп, бул жерден «Чыгаруу» дегендерди деле таанышып өтөбүз. Чын жертөлө деген жерге Network, BSC Network жана банк картасы дейт. Бизде Tron Network дегенде тура бериш керек. Анан бул жака даректи киргизиңиздер деген жерге Tron TRC20 адресибизди жазышыбыз керек болот. Анан чыгаруу суммасы 2 доллар. Например, 200 сом чыгарсаңыздар, 180 сом болуп, 10% бизде комиссия алынат, достор. Итак, чыгабыз. «Толуктоо» деген жерде силерге толуктоону түшүндүрдүм. «Соода жазуусу» деген жерде ошо биз акча келип түшкөн, каяктан пайда келди, каяка акчабыз кетти, муну көрсөк болот. Буюрса, эртең сиздерге банк картасына өзүм акча чыгарып көрсөтөм. Так что азыр эле подписка болуп, колокольчикти дегенди басып койсоңуздар деле болот, чтобы эртең видео чыгаар менен силер көрүп, акчаңыздарды чыгарууну билиш үчүн. Либо же менин Телеграм каналыма өтүп, катталып койсоңуздар деле болот, достор. Ошондуктан каналдан алыстабай тургула. Буюрса, жакшы жакшы видеолорду чыгарып турабыз. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик.